Машыгуунун сценарийи боюнча Бишкек-Нарын-Торгарт автожолунун 62-чакырымындагы чек-арага жакын жайгашкан жерде бактарактардан өрт чыккан. Жалындаган өрт жакын жердеги май куючу станцияны жана мазут сакталган жол тейлөө мекемесин каптап кетүү коркунучун жаратты. Кырсык болгон жерге келген Токмок шаардык өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери өрттү өчүрүүгө киришти. Тутанган өрт май куючу станциянын чатырын каптоого жетишкен. Транс чек аралык өрттү өчүрүүгө Токмок шаарынан сырткары Чүй райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн кызматкерлери жана Казакстандын Кордай районунан өрт өчүрүүчүлөр тартылган. Биргелешкен аракеттер менен тилсиз жоо чектөөгө алынды. Биздин задача ошол өрт болсо ошо населенияга өткөзбөш үчүн ошол организация мояк жакта битум дагы бар, ошо битумга өткөзбөш үчүн биздин тапшырма коюлган, ошону так аткарып атабыз. Жаңы келген балдар бар, ошондой машыгууга биринчи катышкандар бар. Ошондуктан буларга өтө эле чоң бир тажрыйбалуу болот деп биз ойлойбуз. Кудай буйрса, ушундай бир учение менен эле өтүп турсун. Орусча айтканда тяжелое учение легко в бою. Ошондуктан биз азыркы ушу машыгуу менен тренировка кылып алсак, эми болуп эле койсун, болуп калса биз ошондо дайым даярбыз. Эки өлкөнүн өрт өчүрүүчүлөрү катышкан машыгууга Кыргыз тараптан 8, Жамбыл облусунан 2 атайын техника тартылган. Мындай биргелешкен өрт тактикалык машыгуу ушуну менен 3-чү ирет өтүп жатат. Алгачкы жолу Кыргызстандын аймагында 2019-жылы уюштурулган. Чек аранын жээгиндеги токойду өчүрүү жана токойдун жанында жайгашкан калктуу конушту жана мындай өрттөнүү жана жарылуучу кооптуу объектилерди өрттөн сактап калуу болуп эсептелди. Кудайым буйрса машыгуу өз максатына жетти деп ойлойм. Мындай машыгуулар бул биринчи жолу эмес. 2019-жылдагы Кыргызстандын аймагында өткөн. Андан кийин былтыр болсо ошо Казак Республикасынын аймагында өтүп биз да катышып келгенбиз. Чек арага жакын жерде табигый же техногендик кырсык катталса, эки тараптын биргелешкен аракети маанилүү. Бул сыяктуу машыгуулар болсо транс чек аралык токой өрттөрүн өчүрүүдө жетекчилик курамдын тактикалык сабаттуулугун жана көндүмдөрүн өркүндөтөт. Алдыда Талас облусундагы чек арага чектеш аймакта бул сыяктуу машыгуу өткөрүү пландалууда. Бул жаттыгууга катышуудагы максат осы эки мемлекет куткаруучулары, өрт сөндүрүүчүлөрү чек ара аумагында орун алган табигый дала өрттерин өчүрүүдө және де чек арадан өтүү мүмкүн дала өрттеринде бири-бири менен акпарат алмасуу максатында бул эки жактын өрт сөндүрүү және куткаруучуларына үлкөн тажрыйба беретин деп сенемин. Және де бул одан әрде жалгасын табууда. Енді маусым айында чек аралас Талас облысы мен Қазақстан аумағында осындай жаттығуу өткөрүлүп әлде жоспарланууда. Чүй облусунун аймагындагы биргелешкен өрт тактикалык машыгуу өз максатына жеткендиги айтылды. Иш-чаранын жыйынтыгында пландык иш-чараны ийгиликтүү өткөргөндүгү үчүн кызматкерлерге ыраазычылык барактары тапшырылды. Автандил Бактыбеков, Шаршембай Акынбеков, СТВ.